Салам, команда! Ушул ссылка менен кирип, биз Инстаграм баракчасындагы аватарка коюуну үйрөнөбүз. Өзүбүздүн Инстаграм баракчасына аватаркабызды коюуну үйрөнөбүз. Бул ссылка менен киргениңиздерде аватарканын түрлөрү чыгат. Бул жерден биз экинчи аватарканы тандайбыз. Загрузить аватарку. Каалаганыңыздарды тандасаңыздар болот, бирок биз команда менен биргеликте биз экинчи аватарканы тандап алсак, бир аватарканы тандап алсак жакшы болмок. Ошол себептен экинчи аватарканы тандап, мен «Загрузить аватарку» дегенди бастым. Бул жерден өзүмдүн телефонумдагы сүрөттөрдөн сүрөттөрдү коем. Мисалы, мен мына экинчи сүрөттү койсом, мынакей, биздин аватаркабыз коюлду. Муну скрин кылып тартып алабыз жана керексиз жерлерин алып салабыз. Сохранить. Эми бул жерден чыгып, Инстаграмга киребиз дагы, Инстаграм баракчабызга кирип, өзүбүздүн «Редактировать профиль» дегенди басабыз. Эми аватаркабызды өзгөртөбүз. Мынакей, мен азыр жасаган аватаркам. Далее. Мынакей, менин аватаркам.